Өгөй атасы аялынын кызын зордуктап жүрүптүр деп угуп Каравалта шаары көздөй сапар алдык. Алгач бул окуя болгон үйгө барып жабыркадым деген кыз менен маектештик. 19 жашка келип калган Гүлүмкан көз жашын төгүп өз тагдырын баяндап баштады. 2002 жылы ушул киши келип калды биздин үйлөгөч. Өзүн кызында эле көрдү мени. Кичинекей болчум. Эчтекени билбейм. 3-чү класс болчум анда. Анан жашап жүрүштү. Башында жакшы эле жашачтык. Анан кийин эле 2003 жылы чоң иним төрөлдү. Төрөлгөндөн кийин ошондон кийин гана ушу балдарга байланып үмүтөбү деди окшойт. Көп ура баштады апамдычы. Аябай уруп. Арачыласам кара мен ура баштады кичинекейден баштапчы. Анан айдап чыгып апам баягы кичинекей бала төрөлгөндөн кийин кайка барабызчы, үйүбүз жок болсо деп. Мендетип чыдап туралычы, кудай көрөт эми деп. Мен ошо көндүрө баштады ошогочу. Ар кайсы жерде бирок чыдап кетчи, анчам жетип жашачубуз. 9-чу классты аяктадым, бүттүм анан кийин эле ошого чейин эле анчамынча иштечүм каникулдарда. Эч эми каражат жетишпегендиктен анан 9-чу класс бүткөндөн кийин 2 жыл өтүп калды, 3 жыл. Иштеп жүрдүм, эч билинген жок. Суук болду, күз кышында да иштейсиң, союз жумуштар болуп калат, полиядачы анан кийин мешок көтөрөсүң. Секелек кезинен тартып иштеп, жайдын ысыгына, кыштын суугуна калып жүрүп, акыры ооруга да чалыгат. Бир күнү бутум басып отуруп калдым үйдө. Көзүм ооруп баштады, башым кетчү мындай. Жарылып кетчүдөм, ай ооруп баштадым да. Эч чыдатпай, көп дарылар ичем, бара алген кете анан дегенчи. Апам ич жаткан дарыларды мага эле бериңизчи депчи. Ма бул сага эметпейт, бул күчтүү деп. Анан кийин башка дары ичсем эч башым жейси. Жалаң мен дары ичип мен үйдө болуп калдым оорупчу. 2013 жылдан кийин ошо акчыта баштагандан кийин дарылатайын деди. Анан кийин эми кичине Каравалта дарыланталды, тияка жол бире барып келбей эл сонун десек, жок ошо жака дарылаш керек деп ошентип туруп алды. Анан биз эми ушунча убакыт келип жакшы акчытап кичине мени баспай калам деп аябай ыйладым менчи. Чөрүп калганым жакшы анан көр депчи. Эчим иштебесе мен силерге дагы жук болуп калам деп анан дарылатам деген макул болдум. Бишкекке апарды 25-26-29 болчу да жети ушунун аралыгында майда. Анан кийин ушул бишкекке алып кетти. Анан кийин эле ичинен дарыларын көбүнчө рецепт менен жазды да. Ушу аптекага барасың, рецепт бересиң, анан берет ушу дарыларды, бул кымбат дарылар деп. Анан кийин алдык. Тажирибелерди айтып калышты, даже бирөөлөрүндө айтып калды да, биздин атабыз даже минтпейт. Кара сенин атаң ушинтип дарылат, ушинтип дарылат деп мен аябай эметчи да. Карачы өгөй ата болсо да өз кызындай көрүп атса, мен аябай анда метр мындай мээрим бере баштадым десем да болот да. Аябай ишенип чачым жасатты, кийим алып берди, ар түрлүү кылыпчы. Косметиканы мага чейин алып берди, анан кийин эле ошпоздар жака келип атты, анан кийин айтты эми баняга түшүп алды атпайбы мени. Отдельно түшөбү дедим да, мужской женский отдельно десем, анан кийин жок чогулуп түшөбүз деди. Анан кийин мен түшүнбөй туруп, анан кийин кандайча дедим да. Бирок отдельно эмеспи деп Каравалтадагы десем, жок бирок отдельно эмес, чогулуп түшөрөбүз. Мен сени эмне, анан кийин мен уже сезе баштадым дагы, эмете баштадым, кой депчи. Билгизген жокмун да, түшпөйм дедим да. Ичине кылдырбай коебу деп анан жок түшөм, Каравалтага түшөм, таза элемин десем болбой койду. Жок түшүп ал. Анан кийин баягы мен кой деген эмете окшойт, анан айтты мен сени ушунча дарылаттым, ичине кылдырдым, парикмахерге эметтим, мен сени бекер кылдымбы деди. Ушуна бекер кылып берет атам сага, сен ушуну башка жол менен мага кайра эми төлөшүң керек деди да. Анан кийин бас сабынады, ушу менен сүйрөдү. Ошол жерден эле үн чыккан жокмун да, ошол жерден бат баттан баспай адашып кеттим да. Анда 40 сомдон болчу маршруткага түшүп, үйгө келсем үй келип калыптыр давно элечи. Кантип келгенин билбейм, үй келип калыптыр. Келди эле апам аябай сабап коюптур. Аябай сабап уруп кайра кайраштырып коюптур да, тиги кызым мага тийишип мага жабышты депчи. Анан кийин апам аябай сабап койгон экен. Эми апама дагы тиякта болгонду дагы айта алган жокмун дагычы. Апам аядым анан мага да көп мындай дарылар жазган да. Бирок эмелерде бар сөөнкө дарылар, анан жазып анан кийин мага да жакшы сүйлөдү да. Дарыны ичип ал деди, дарыны жазды го деп. Эмне менен берди, эмне дарыны берди, башым ооруткандан бетин карай алган жокмун чынындачы. Ушинтип айткандан мен уялбаганда өзүм уялдым да. Бетин карай алган жок, дары берди, ушуну ичип жаттым мен. Ошол жерден апамды уктап калыптыр. Апам бирдеке берсе деп мен эч көргөн жокмун. Анан түнкү саат 3 эле, анан кийин апамды ушинтип уктатып коюптур да, азыр ойлосомчу. Анан түнкү саат 3 болчу, анан бир маалда эле эми кайсы жан болгондо бирдеке эмтип чечинтип эметкан билинет да. Сезилди да магачы, бирдекени чечип атты, анан же ойлоп үстүн жабып атабы деп түшкө салып бердим да.
Түш көрсөм эле бирме алып турсам, уже үстүндө экен да. Анан кийин апам уктап калганын билген жокмун. Кийимдерин чечип коюптур. Чечип коюптур. Кыкырын аракет кылдым. Анан кийин кайсы кийим билбейм. Бетин оозум жаба калды. Анан кийин ушул окуя болду да ошол күнү. Кыкырып апам эч уккан жок апам. Ийнелерим уктап калышкан чарчап анан. Апам эч уккан жокмун. Кыкырып алган жокмун. Оозум катуу жаап салды чоң колу менен. Өзү дароо бишкен. Анан кийин эле кухняга кирип кетти деди. Кухня жакын прямойанан кирип кетти эле бир көк бычакты алып келе калды. Айтып корктупчу эми айтты. Сен айтып кое берсең деди. Макул сен өзүңдү ойлоп айтасың азыр деди. Шыбырапчы апаңды өлтүрүп кетем деди да. Анан мен апамдын киштегенине бери бакып анан анан эле калган жокмун апамачы. Анан чыкпай калдым ошол ойдончу. Апаңа айтпайсың деди анан аракет эмне кылам айтайын деп тилим барбайт да. Апам да бирдеке кылып кетти. Апам жок болсо мен эмне жашайм анда бетичи. Эне жок болсочу. Бул кыздын айтымында өгөй атасы аны сарайга камап алып кордогон күндөрү болгон. Анысы аз келгенсип кичүү сиңдисине да кол сала баштаганын айтышат. Уктап аткан уктасын эле. Апам да бияк уктап бир ар эле мынтип жүрканы тутсам утуп алгам деп карасам бар эле кармана метип атыптыр. Эмне кылдың? Мынтип туруп карай калдым. Карасам эч ошол жерден биякта апам карап турат. Кайра дагы карып уктасам дагы окшойт. Тепкилеп тура калыптыр. Кара койсом кайра бияка келип жатып алды. Бир пас туруп кайра кетип кайра бияка келип ошентип атыптыр. Болгон окуяны кимдир бирөөнү айтсаңар баарыңарды өлтүрүп салам деп коркуткан өгөй атасынын кылыгы акыры кыздардын апасына да жетет. 24 күнөнөн кийин сиңдим канткен эмет мен ача байкаган жокмун. Ошол күнү сиңдим качып чыкты үйдөн. Качып чыккандан кийин эле билинип калды ошентип сразу апамды ура баштады да. Ошол жерден апам айтты сен тиги кызым ошентип мен бул кызымды мен эметпейм деди да. Мисалы жежем жедирбейм деп ошол күнү аябай скандал болду. Эмне деди тигил киши? Мен кылган жокмун танып кетти да. Ошол жерден танып кетти. Сиңдим кыйкырды мен ушундай кылдым го жаңыле деди. Карачы шындарымды ошентсенен кийин качан кылдым мен карачы сен ушу кызың айылынан келип алып эми сени ажыраштыргысы келет апам ушун бир паста секундда мен да кылганды таныды да. Менкин уже бүттү ошол окуя бүттү деп ошентип койду окшойт. Анан кийин болуп аткан сиңден ушун таанып берди да. 24 күнү ушундай эжем анан кийин бала кичинекей баласын эртип келип калыптыр үйгө. Келип калды анан кийин ошол жерден апамды аябай урду эч жей берген жок да. Апам ошол жерден апам менен аябай ыйлап айтыптыр эжемечи бөлүм айтыптыр ушундай ушундай болду назгүл ушул күнү эртип айтышка туура келди ушунча жүрө бердиңизби эже тигүү деп апамды аябай урушуптур да. Азамат ким деген эме тергөөчү келиптир келип анан кийин ушинтип ушинтип улуу кызын ушинтип зорлотаган экен ушул киши деп ушинтип тиги аябай таанытыптыр таанып мен тияк эже менен качып кеткенмин коркконумдан анан кийин тиги милиция айтыптыр ал уже бир жылдан өтүп кетиптир го муну эч качан доказательство кыла албайсыңар. Кыздардын өгөй атасы менен да жолугушууну туура көрдүк. Учурда эжесинин үйүндө жашап жаткан Омор мырза дароо эле мени каралап жатышат. Эч кимге тийген эмесмин деген пикирин билдиргенге шашылды. Чындыктан мен качпайм башымды алса дагы. Эгер мен бир алып отурат үстүндө отурсам отурам. Кандай караласа дагы се эгер закон болуп ушул жакты карап чечеткан болсо ак караны караса стройкада иштеймин. Тапканымды мен ушу семьям деп туруп алып келем. Лицензиясыга акча кетет. Жаз кышкармайт. Мастен лицензиясын кылдым. Ошо кызды мен белиде грыжа бар деген грыжасын айыктырайын дедим. Анан кийин мурдун операция кылдым. Глазнойго алып бардым. Глазнойдон дагы бир көз көрбөйт дегенде ыйлап туруп ошол жердечи. Ошо сөздү укканда ыйлаганым. Ошондо кайнэжеме чыктым. Эже дедим. Энесинин көзүнөн жаш чыкпаган, туугандарынан көз жаш чыкпаганда менен чыкты өгөй болсом дагычы. Мен ал кызды мен каралабайм мен. Себеп мен ал кызга мен жала жапкан жокмун. Муну шарманда кылып ушунда зорлуктады башка кылды деп туруп элдин бетин карасы кылган анан ушу эки таэжеси мен коюмда жаткан катыным кылды. Мен буга мен түздөн түз жооп берем мен бугачы. Экинчиден мен сөзүмдөн кайтпаймын. Ошол кызды туугандар экен баардыгы ошол туугандары кылып атат. Туугандарынын ичинен чыккан энесинин сөзүн жерге таштаган жок кыз. Мен кызды айыптабайм мен бул жерденчи. Мен кызга кызды мага жумушта иштеп жүргөндө айткандай
Külünsü bir adına kesin büyü degen. Benim savatkan günleri oldu. Kelin çeygin, bunan da. Sen ketkende, alağa ketkende, taksitlerimden cüret. Kızın buzulup ketkende de. Ama ben aittim. Bir cuma aitkandan keyim ben, o şu sözdü. Bir cuma aitkandan keyim. Ben kelin çeygin de uğur bası yok be kelip, cürgülü, barayla dedim. Yerçti ol, kaynayacağım büyüğünü alıp artırıp, buna, sen taksitlerimden cürgünü kes, buna şunları ait otat dedim. Degen de, bacanın dağı, o şu kaynayacağım dağı, Atmaska kılıp duru aldılar. O şokunun ertesi men yumuşka ketkenine kaytıp üyüme kelsem, men tepkilep tiştemden beri güyüp saldı. Men o şok balam dağı keçirip durup, men sotkazdan yok mu, milsağardan yok mu? Бул адамдын айтымында жубайынын бир туугандары башынан эле экөөнүн үй-бүлө курушуна каршы болуп, бүгүнкү күнгө чейин алардын жашоосуна бут тосуп келишкен. Акыры аялы да эжелеринин сөзүнө кирип, ушундан улам бул көрүнүш келип чыкканын айтат. Мен де, мен эми ушул жарды угуп туруп, мына өзүңөр угуп турасыңар, калыс турасыңар. Алла турат, мына шуну телевизиядан берсеңер да, любой жерде мен мына доказательство кылып айтсаңар, айтып берем мен. Бирок актыгымды мен мына ушу кайра мен ушумду мен жалаа жаап, мен мына ушуну кеткендер үчүн мен эмне үчүн жашайм мен? Колумдан келеби, баламды алып бергиле. Сотко да кайрылып отурам мен. Баламды алып, мынаге чыгам мен. Ал баламды бага албайт. Өздөрү орукчан болсо. Мен өзүм лайыкты иштейм, башка иштейинби? Мына эжем турат колумда. Мен өзүм бага албасам дагы, мен бир тууган эжем, мен өзүм алам деп отурат. Карамап өзүм багып берейин деп. Биз маектешип турганыбызда коңшусу да келип калды. Маегибизди угуп, баягы эле омордун бүтпөгөн жомогу турбайбы деп калганы кызык болду. Андайга бара турган бала эмес. Просто канча жылдан бери мен билем. Муну баласы ушул жакта жүрүп калган эле мен сезген. Мунун келинчеги негизи эле начар келинчек. Ушул жердин бүт баары билет кандай келин экенин анын. Ал тим боло кайнежелери да келип, ушул жерден кайнежелерди канча ызы чугуругу салды ушул жерге. Эжени канча эмсакка чейин алып берди мына бул эжени, мунусу эжени. Ой, булар такайлы ушундай ажырашып кайра жарашып, ажырашып кайра жарашат булар. Элен айын кудай, элдин баары билет. Бул жерде либо окоштан чыккансаңыз. Бул тууралуу Жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү Азамат Кубандыков менен байланышсак, ал эки тарап тең келген, бирок арыз жазбай эле кайра кетип калышкан деп түшүндүрдү. Жогоруда баяндалган окуяда чындык ким тарапта экенин аныктоо оңой эмеси турган кеп, эмнеси болсо да бардыгын убакыт көрсөтөт деп туралы.